қиямат қайымда эми кимге аллах таала уруксат берген болсо ошолор жардам беріп, шафаат кылат кимге алла уруксат берген болсо бирок негизинен кыямат кайымда өтө акыбал өтө кыйын болгондуктан адамдын баардыгы соопко муктаж болуп калат да куранда келет кыямат кайымда ушул бир тууган бир тууганынан качып калат атасы апасы качып калат аялы бала чакасы качып кала турган күн келет дейт демек кыямат кайым өзү өтө коркунучтуу күн болот өтө өкүнө турган күн болот ал күнү ар бир адам коркуп өзүмдүн жаным деп жада калса пайгамбарлар нафсий нафсий мен өзүмө коркуп жатам мен өзүм кантип жооп берем деп пайгамбарлардын жүрөгү калчылдап кала турган күн келет экен адамдын баардыгы адам атабызга барса ал мен жардам бере албаймын дейт барып ибрахим пайгамбарга баргыла деді. ал жардам бер албай Мусаға, иса пайғамбарға ушинтип пайғамбарларға барышады. алар жардам бер албаған күн келет Бір ғана ушул мухаммад саллаллаху алейхи вассалам пайғамбарымыз ғана үммет үшін қанша деген шафаат қылып пайғамбарымыз үшін аллахтан сұранып алып келет да эми ошентип ошондуктан алла бизге азыр жашоо бергендиктен азыртан биз ата энелерибизге же болбосо кээ бирлердин бала чакасы намаз окубайт ата энебиз намаз окуйт бала чакасына бир бирибизге азыртан биз дин жеткирип калышыбыз керек азыртан биз иман үйрөтүп калышыбыз керек аллах таала курани каримде Ку айт -ку силер өзүңөрдү дагы үй бүлөңөрдү дагы тозок отунан сактап калгыла дейт да алла бизге буйрук берип атат тозок отунан сактап калгыла кантип сактап калабыз эртең кыяматта тозокко сүйрөп баратса жок алып кетпегиле бейишке алып кеткиле деппи жок андай эмес тозок отунан сактап калгыла дегени азыртан эле ушул бир бирибизге бир тууган туугандарыбызга ата эне бала чакаларыбызга кошуналарыбызга баардыгына даават кылып жылуу жумшак сөз менен хикмат менен даанышмандык менен адамдын баардыгына алланын жалгыздыгын алланын барлыгын бирлигин Бұл ислам дин ақырқы дин дүйіні ақыреттің бактылуулугу бір ғана ошол ислам динде пайғамбардың сүннөтүндө деп ошо адамдарға түшүндүрүшүбүз керек Қачан Қачан дин оларға келген болса, анан адам баласы ұшы тозоқтың отунан сақтап қалу деген ұшы экен да